Урматтуу коноктор, азыр ушул жыйыныбызды азирети муфтийибиз ачып берди. Кайра дагы ушул түрк мамлекеттер уюмунун алкагында биригип жатабыз. Азыркы сөз Түрк мамлекеттер уюмунун долбоорлор боюнча директору Харун Нуруллах Танзи мырзага берсек. O toplantının sayesinde bugün toplantımızı çok rahat bir şekilde yapabilme fırsatı bulduk. Orada aldığımız fetva kararları, kararlaştırdığımız kararları İngilizceye çevirdik. Diğer dillere çevrilmesi için sizlerden rica etmiştik. İnşallah onları da hazırlamışızdır hocam. Bunun dışında diğer iki belge var. Bir Özbek tarafımızın ilettiği iklim değişikliği durdurma, çevreyi koruma ve ekolojik sorunların çözülmesine dair çağrının vardı. Hoş geldiniz diyorum. Ev sahipliği için Kırgız kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur toplantımız. Çok sağ olun. Урматтуу конокторубуз, биздин негизги иш чарабызды баштоодон мурда ар бир өлкөбүздөн келген азиз, урматтуу, кадырлуу конокторубуздан ар бир бирден кишиге сөз берели. Hər birinizi Azərbaycan müsəlmanları adından salamlamaqdan və onların xoş arzularını sizə yetirməkdən məmnunluq duyuram. İlk növbədə Qırğızistan Müsəlmanları İdarəsinin sədri, hörmətli müftimiz Əbdüləziz Qari Zakirov həzrətlərinə xoş sözlərinə görə, bizi salamladığına görə öz minnətdarlığımızı bildirirəm. Бүкіл мақтау Аллаға болсын, пайғамбар Мұхаммад алейхисаламға болсын, ата бабамызға миллиондаған рахмат болсын. Міне, иншалла, түрік халқы, біз Орта Азия, Түркия, Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, Әзірбайжан, Түркия, бұл, альхамдулилля, дініміз, діліміз, жүрегіміз, мақсатымыз, арманымыз бір халық. Шығыста да бұндай көрші халықтар бар, батыста да. Олардың түрі бір болғанменен тілі басқа, тілі бір болғанменен олардың діні, ділі басқа. Біз, Құдайға шүкір, Аллах Тағала бізді осындай бір уммат ислам қылып, осындай неде жинады. Бұл Алланың бізге берген бағы. Негізгі мақсатымыз Алланың разышылығы, жәннат болса, қалған нәрсенің бәрі, иншалла, келісіп, біргелікте шешеміз деген, иншалла, не үміттеміз. Аллаху субханала тағала бәрімізге күш қуат берсін, иншалла. Ассаламу алейкум рахматуллах. İşte Kırgızistan Cumhuriyeti'nden gelmiş olduğumuz bu fetva kurulu gerçekten çok mühimdir. Çünkü bizim dinimiz birdir, kalbimiz birdir, hedefimiz birdir. Bizim ortak düşmanlarımız da birdir. Ondan dolayı bizim bu meclisimiz çok önemlidir, çok mühimdir. Çünkü batıda da böyle bir, doğuda da diğer bir ülkelerde de böyle bir birleşmeler olabilir ama onların dili bir olsa dini bir olamaz. Dini bir olsa dili bir olamaz. Beraber olalım. Bu kararlarımız ümmetimiz için, gelecek gençlerimiz için çok hayırlı, bereketli olur diye ümit ediyorum. Hepinize Allah'ın selamı, saygısı olsun. Amin. Bugün burada Kırgızistan'da, Bişkek'te, Oş'un yakınlarında, şu Almatı'nın yakınlarında, efendim, şu güzel memlekette bizi bir araya getiren Allah'a hamdolsun. Maveraun Nehri İslam'ın, İslami ilimlerin yetişmesine, gelişmesine ve orada oluşan hocamın da buyurduğu gibi hem Maturidilik hem de Hanefiliğin bütün dünyaya yayılmasına efendim sebep kılan Yüce Rabbimize ve onun Yüce Rabbimize hamdolsun ve onun Resulüne Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Mevlidinin 1500. yılında en güzel şekilde devam ettiririz diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Burada terki oturduğuma zannetmeyin. Hep beraber sizinle oturuyorum. Teşekkür ederim. Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afsalus salati ve etemut teslim ala seyyidina ve nebiyyina ve şefii zunubina Muhammedin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleyküm hürmetli ustazlar, ulamalarımız, bu fatva merkezi Fatvo bo'limlarini boshliqlari, siz azizlar bilan mana shunday bir ulug' kunlarda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavallud topgan Rabiul Avval oyida ko'rishib turganimizdan Alloh subhanahu va taologa hamdlar aytamiz. Ушунчалык чоң иш чараны уюштуруп жаткан Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгына дагы өзгөчө ыраазычылыгымды билдиребиз.